Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Мына сиздер көрүп турган ушул одиночканын могу прицеби азыр краска болуп алдында турат. Өзүңүздөр краска болгонго чейинки абалын бир көрүп коюңуздар, кандай абалда. Буюрса, бүткөндөн кийин дагы толугу менен тартып көргөзөбүз. Мынакей, ушундай крылолорунда бүт сварка иштерин жасап, монтип кыйшайган жерлерин түздөп, өзгөчө бир сонун кылып чыгарабыз. Себеби буга чейинки чыгарган машиналарыбызда ар ким ар кандай сөздөрүн айткан болчу. Буюрса, мынакей, ушуну дагы көрөсүздөр. Ого окшогон чириген жерлерин алып, ордуна жаңы профилдерди коюп, крылолорду коюп, сонун кылып чыгарабыз, иншалла. Андыктан чогуу биз менен болуп, бизге катталганды унутпаңыздар. Мынакей, ушинтип сиздер көргөн жанагы раманы краскалап, монтип крылолорго башка профилдерди коюп, жаңыртып чыктык. Анда эмесем, сиздерге жаккан болсо, лайктан басыңыздар, бизге катталып, башкалар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Анан заказ болсо, айтсаңыздар, экрандагы номерге звонок кылып, толугураак маалымат алып, биз менен байланышка чыгып, ушинтип жасатып кетсеңиздер болот. Мынакей, өзүңүздөр көрүп жатасыздар, сонун болуп ушундай азыр краскадан чыкты. Ушул эле учурда бул фуранын дагы, мынакей, азыр рамаларын түздөп, планкалардан коюп, ошентип жасоо процесси алдында турат азыр.